Кыргыздын залкар калемгери Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгын белгилөө боюнча маданий иш-чараларды өткөрүү улантылууда. Саамалыкты отурлай Баткен облустук сот тутумунун кызматкерлери да Айтматовдун чыгармаларын сахналаштырып көрсөтүп беришти. Аталган кызматкерлер бир гана мыйзамдуу чөйрөдөн гана эмес, өздөрүнүн таланттарын театр жаатында да сынап көрүштү. Менин сүйгөнүм өзүмдүн туулган жеримде турат. Театралдаштырылган иш-чаранын жүрүшүндө Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолу, Жамиля, Кызыл жолук, Жалжалым эрте келген турналар, Бетме-бет жана Гүл Сарат сыяктуу бир нече чыгармаларынан сахналаштырылган үзүндүлөр аткарылды. Улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары, жазган чыгармаларынын баарын менен таанышпыз. Ошону аткарганда аябай дем күч берди. Мага аябай жакты. Буюрса дагы мындай эми иш-чаралар көптөгөн болсун каалайт элек. Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары жана андагы каармандардын образдары, коом жана инсан, гуманизм жана адамдык касиет жөнүндө терең баяндалды. Бул иш-чара сот кызматкерлерин шыктандырып, алардын ички жана жан дүйнөсүн ойготуп, сахнада биринчи спектакльге катышкандарына карабастан, алар өз ролдорун жеткиликтүү аткара алышты. Майсалбекти, Касымды, Жайнакты, Алиманды эстеген күнү. Ушул жамаат менен иштешиш алар өздөрүнүн ыктыяры менен келишти да. Ыктыяры менен келген адамдар менен иштөө жеңил болот. Канткен менен булардын тармагы башка. Албетте кыйынчылыктары болот. Канткен менен мен бул балдар кыздар менен аябай берилүү менен иштедим да. Башка тармактар көп да. Ар түрдүү тармактар бар. Ошолор дагы ушундай өнөргө, театрга көңүл бөлүп, театрга келип, көрүп, угуп, анан өздөрү дагы ушундай бир өздүк көркөм чыгармачылыгын жандандырса, жашоо көңүлдүү болот дегеним да. Иш-чаранын максаты сот тутумунун кызматкерлери жана өсүп келе жаткан жаш муундар арасында эне тилин кадырлап сүйүү, мамлекеттик тил жөнүндө алган маалыматтарын кеңейтүү жана залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылык мурасын кеңири жайылтуу болуп саналат. Бул иш-чаралар кыргыз тили жана Айтматов аалам атындагы мамлекеттик тилдин 3 айлыгын алкагында жүргүзүлүп атат. Ошонун иш-чараларды жүргүзүүнүн алкагында биз дагы Баткен облусу сотунун сот тутумунун кызматкерлери тарабынан ушундай иш-чараларды аткардык. Кыргыздын залкар калемгери Чыңгыз Айтматов эгер тирүү болсо быйыл 12 декабрда 95 жашка толмок. Тилекке каршы мындан 15 жыл мурун 2008 жылы анын бул дүйнөдөгү сапары карып көзү өткөн. Кантсе улуу жазуучунун өз чыгармаларында түзгөн миң сырлуу ааламы ар бир жарандын жан дүйнөсүндө али күнчө өчпөй жашап келет. Айсулуу Абдилаким кызы Расул Ахматов, жаңылыктар. Ойлобо максат тилегиңерге жетиңиздер каалайм.